Adam ata menen oboyenen şaytan koşa düştü. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun aleyhim ve lahum yahzanun. Emi sizlerge menin tarağımdan jaşoonun joldomosu gerek. Allah Taala aytata. Pendelerine aytata. Ey adam balan, adam atanın urpaqtары. Sizlerge menin tarağımdan joldomo gelet. Faman tabi'an giyim emi oşo joldomogo. Faman tabi'a hudaya. Giyim oşo menin joldomomo erçisi. Men аны пайгамбарлар аркылуу берем силерге. Китептер аркылуу түшүрөм силерге. Жолдомону. Жашоонун жолдомосу. Жашоонун жолдомосу. Ким ошого ээрчисе, фала хофун алейхим ва лахум яхзанун. Ага эч кандай коркунуч болбойт. Ал коркпой эле койсо болот, бүттү. Дүйнөдө вообще коркпой эле койсун. Эч нерседен коркпой эле койсун. Өлүмдөн да коркпой эле койсун, кабырдан да коркпой эле койсун, ахиреттен да коркпой эле койсун. Ага коркунуч жок. Ва лахум яхзанун. Ага гыжалатчылык жок. Гыжалат боло турган эч нерсеси жок. Бу дүйнөгө таштап кетип аткан балдарда да гыжалат болбой эле койсун, дүйнөсүнө да гыжалат болбой эле койсун. Ахиретте кандай нерселер буну күтүп алат, вообще гыжалат болбой эле койсун. Башка жерде Алла субханаху ва таала айткан. Kim menin joldomому артынан ээрчисе, вала yadillu вала yashqa. Ал адашпайт дагы, бактысыз да болбойт деген. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде уада берди. Мен силерге пайгамбарлар аркылуу, китеп баракчалар аркылуу өзүмдүн жолдомомду жеткирем. Kim ошол жолдомонун аркасынан түшсө, 4 убада. Ага коркуу болбойт. Гыжалатчылык болбойт. Ал адашпайт, бактысыз болбойт. Ал адашпайт. Адам кайсы максатка жаралган болсо, ошол жолдо жашап өтөт. Ал адашпайт. Ал бактысыз болбойт. Ачка өлсө дагы бактысыз болбойт. Жаш өлсө дагы бактысыз болбойт. Балалуу болбосо дагы бактысыз болбойт. Ал бактысыз болбойт. Дүйнөдө да ахиретте да бактысыз болбойт. Алла Таала пайгамбарларды өзү тандаган. Бирөө тандашкан эмес. Же пайгамбарлар өзүн сунуштап пайгамбар болуп алган эмес. Адамдардын арасынан эле Алла Таала өзү билет кимди пайгамбар кылат. Яхлуку ма яша ва яхтар. Эмнени кааласа жаратат, кимди кааласа тандайт. Алла субханаху ва тааланын тандалган пенделери ал пайгамбарлар. Алар эң асыл заттар, эң билимдүүлөр, эң тазалар. Үммөтүнө үлгү боло тургандар алар. Пайгамбарлар. Алар маасум. Биздин ахли сүннат вал жамаат акидасында Матуриди, имам Матуриди, Абу Мансур Матуриди рахмаулла булардын айтуусунда китабы таухидинде бул пайгамбарлар бардыгы маасум. Маасум дегени күнөөдөн сакталгандар. Буларда исмат. Алла Таала буларды күнөөлөрдөн сактап койгон. Жаңылыш болуп калышы мүмкүн, бирок күнөө болушу мүмкүн эмес. Себеп үлгүгө жарай турган адамдар алар күнөө кылса анда кантип үлгүгө жарайт? Мүмкүн эмес. Ошон үчүн пайгамбарлар туган биздин ишенимде Алла Таалага ишенимибиз туура болсун. Пайгамбарларга ишенимибиз туура болсун. Эгерде бардык пайгамбарга ишенип, бир пайгамбарга ишенбей койсоң, иман болбой калат бизде. Биз жөөттөргө окшоп нукмину бибад ва накфуру бибад, кээ бирине иман келтиребиз, кээ бирине иман келтирбейбиз деп айтпайбыз. Ла нуфарриқу ахад.
Biz büröөнү дагы бөлбөйбүз biz. Biz paygambarlardan keybirine iman keltirip, keybirine iman keltirip, yok. Biz bardıq paygambarlarga iman keltiribiz. Ne deb iman keltiribiz? Alar adam zatынан da olgan deb iman keltiribiz. Jinlerden, periştelerden emes, adam zatынан. Alar özü bolup algan emes, Allah'a biri koşumça jardam berip tandашкан emes. Allah alardı tandagan. Allah alardı jiberген. Allah alarga vahiy түшүргөн, Кудайлык кабарды түшүргөн. Аларды үлгү кылып Allah Taala тарбиялаган. Үлгү кылып Allah Taala алар жараткан. Өзү Allah Taala аларды күнөөлөрдөн сактап койгон. Шайтандын таасири, шайтандын бийлиги аларга өтпөйт. Пайгамбарлар сизди бизди азгыргандай шайтан пайгамбарлардан андай азгыра албайт. Алар маасум. Арам нерсеге аларды азгыра албайт пайгамбарларды. Шайтандын колунан андай келбейт. Алар Алланын пенделеринин арасынан эң ихластуулар. Эң таза заттар. Алла Таала өзү аларды куткарып койгон. Ошон үчүн турганда биздин акыйда илимибизде, ишенимибизде биз Алла Таалага бир да пайгамбарды теңебейбиз. Ошол эле кезде бардык пайгамбарларга бирдей ыйман келтиребиз. Пайгамбарыбыз бардык пайгамбарлардан абзели. Ошондой болсо да өзү кичпейилдик алып, мени Муса пайгамбарга артык кылбагыла. Юнус пайгамбарга артык кылбагыла. Деп өзүнүн кичпейил алган хадистери толтура. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям биздин акыйдабызда бардык пайгамбарлардын имамы. Бардык пайгамбарлардын пайгамбары. Ошон үчүн пайгамбарларга биздин ишенимибиз, сүйүүбүз туура болуш керек. Пайгамбарларды аша сүйүп жолдан ашып кетип, адашып кетпейт. Кемитип коюп даражаларынан адашып кетпейт. Ортодо. Христиандар Иса пайгамбарды өтө көп жакшы көрүр, эмне болуп кетти? Жөөттөр Иса пайгамбарды өтө жаман көрүп, эмне болуп кетти? Булар магдуб алейхим болду, тилер даллин болду. Мусулмандар ортодо. Бардык пайгамбарларга мамилебиз ошондой. Пайгамбарлар Кудай эмес, сыйына турган, алардан бир жардам сурай турган, аларга бир ибадат кыла турган. Жо. Кур'ан-ы Каримде канча жерде айтып койт. Иннака ла тахди ман ахбабта, валакин Аллах яхди ман яша. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, сен кимди жакшы көрсөң ага хидаят бере албайсың. Бирок Аллах кимге кааласа ошого хидаят берет. Албетте, хидаятты мени тең кылуу сенин мойнуңда, берүү биздин жоопкерчиликте. Кимге беребиз, кимге бербейбиз, аны биз чечебиз. Сен хидаятты мени тең кыласың. Хидаятка чакырасың, жолун көрсөтөсүң, кызыктырасың, пайдасын айтасың. Бирок ага салбоо биздин ишибиз. Жараткан Алла субхана ва таала өзү өзү туура жолду берет. Хидаятты Аллах берет. Аллах. Ошон үчүн Кур'ан-ы Каримде Нух пайгамбардын баласы, Ибрахим пайгамбардын атасы, Лут пайгамбардын аялы, мыналардын бардыгы бекер айтылбайт. Аларга Алла хидаят берген эмес. Ушу түшүндүрүп атат, хидаят пайгамбардын колунда эмес. Хидаят Алланын колунда. Ал кимге кааласа берет. Кимге кааласа бербейт ал. Ал буну Алла гана өзү чечет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, Алла адам заттын мырзасы. Мен деген номер 1 даватчы Мухаммад Расул. Мен деген илимдүү адам заттын эң билимдүүсү, данышманы Мухаммад Расул. Аллага эң жакыны Мухаммад Расул.
Ошондой пайгамбар Мухаммад алейхиссалам өзүнүн абасы Абу Талипке канча дават берди болду экен, канча дуа кылган болду экен, канча деген мээнет кылган болду экен. Бирок иманга келбей койду Абу Талип. Hazreti Ali'nin atası. Akırı Allah Teala aytti. Muhammed sen kimdi жақсы көрсең, hidayet бере албайсың. Ana болбосо пайгамбарыбыз hidayаттын чырагы, hidayаттын күнү, hidayаттын мээнети үчүн, hidayat үчүн дүйнөгө келген. Бирок билип коюң турган акыркы точканы Алла коет. Кул лиллахи шафаату жамиа. Алла Таала пайгамбарыбызга айтып койду, айткын деп. Өзүнүн тили менен айттырды. Бардык шафаат Аллага таган. Эч ким Алланын уруксатсыз шафаат кыла албайт. Бирөө да. Бир дагы пайгамбар, бир дагы периште, бир дагы алым, бир дагы шейх, бир дагы ажы, бир дагы бала. Эч ким шафаат кыла албайт Алланын уруксатсыз. Мен делледи яшфа индаху илля биидни. Ким ал? Алла Тааланын уруксатсыз шафаат бере турган. Эч ким бербейт. Алла ким уруксат берсе, ошо шафаат. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Алладан уруксат сураганда анан айткан: шафаат кыл мейли, шафаатың кабыл деп. Демек, мейли кандай болбосун да бүгүнкү азыркы сабагыбыз, туугандар, пайгамбарлар маасум. Бардык биздин ишенимиз ушундай кылт этпесин. Бардык пайгамбарларды биз сүйөбүз, жакшы көрөбүз. Алар тууралуу биздин ишенимибиз, алар күнөөлөрдөн сакталган. Маасум алар. Ал эми Кур'ан-ы Каримде, хадистерде пайгамбарларды күнөө кылды деген сөз айтылат. Вот ошо боюнча мына бүгүнкү азыркы жооптор аз. Ал даже бизге айтылса, күнөө деп айтылбайт да, унутуп калды. Адам атабыз унутуп калды. Эми унутуп койгон күнөөгө эсептелбейт. Сиз орозо туттуңуз, унутуп тамак ичип алдыңыз, оозуңуз ачылбайт. 2 порция лагманды жеп койдуңуз. Рамазан айда. Атаң. Мен орозо эмесмин эми. Эмне болду анан? Мен лагма, манты барын жеп алдым. Шарият мери оозуң ачылган жок дейт. Осы жеп алгансың эми. Эстен чыгып жеген, атайлап жеген жоксуң да. Унутуп ал жеп алдың да. Дедек, бул ырыскыны Алла берди дейт, оозуң ачылган жок. Бирок адам атабыз унутуп калды эле, эмне болду? Алла айтты, сен күнөө кылдың деди, карачы. Аларга башка мамиле. Саңа бизге башка мамиле. Жакшылар бар го, адамдар экиге бөлүнөт да, жакшы жаман болуп элечи. Жакшылар дагы бөлүнөт да. Жакшылар жакындар депчи. Жакындарды мукарраб деп коёт. Пайгамбарлар, алар мукарраб, Аллага эң жакшы жакындары да. Ошон үчүн айтылып калат. Хасанатул абрар, сайyiатул мукаррабин. Жакшы адамдардын жакшылыктары улуу жакын адамдардын күнөөлөрү болуп эсептелет экен. Азыркында унутуп калганы Адам алейхиссалам не кылды эми? Алла субханаху ва таала Кур'ан-ы Каримде бүкүп айтып койду. Ва аса Адаму раббаху фагава суммажтабаху раббуху фатаба алейхи ва хада. Карачы Кур'ан-ы Каримде эмне деген керемет. Жана Адам алейхиссалам өз робусуна тоң моюндук аса күнөөгө деп айтылат. Бул сөз сиз ойлоп калбаңыз, күнөө кылды, күнөө болот экен. Жок, күнөө эмес. Ушул сөз менен айтып атканы, фагава жол тапкан. Не болду? Суммачтаба хорубу, кийин Алла аны тандады, фатаба алейхи, тобасын кабыл кылды, вахада, туура жолго багыттады деп, Адам алейхиссалам даракты, жебе деген даракты жеп койгонду күнөө деп эсептеди.
Болбосо унутуп калды жеп койгон. Азыр эле айттык, пайгамбарыбыз айткан, мен үммөтүмдөн унутуп калган көтөрүлгөн. Көтөрүлгөн дегени ага иншаллах Алла Таала мага азапка кармабайт. Атайлап кылдың, аны кармайт. Унутуп кылдың, аны кармайт. Азыр эле мисалы орозон айтып бердим. Адам алейхиссалам ул жерде не болду? Даракты унутуп жеп алды эле да. Анын экинчиси эми шайтан дагы ант ичкенде. Адам баласынын Алла Таала табиятында кандай десем, бир пайдага, жакшылыкка тартыла турган бир ачык көз бардыгыбыз мисалы тамакка, жашаганга, пайдага ачык көзбүз. Барбыз. Эч ким өлгүсү келбейт. Эч ким ооргусу келбейт. Баарыбызда бар бул нерселер. Адам баласынын бардыгында бизде бар. А шайтан ант ичип атпайбы? Мен силерге түбөлүктү кала турган пайдалуу нерсени айтайынбы? Түбөлүктү адам атабызга айтат. Осы мен силерге жакшылык каалайм деп касам ичип атат, ант ичип атат. Анысына ишенип алдым. Бул эмне болду? Не жамандык кылган? Ал туура эле касам ичип атат деп ойлодум да. Шайтандын азгыруусун караган. Ушундай болгон соң, Адам алейхиссаламдын Кур'ан-ы Каримдеги айтылганы бул сөз тууганда алардын макамы бийик, даражасы улуу болгондуктан сизге бизге күнөө деп эсептелбеген, пайгамбарларга күнөө катары эсептелет. Бул азал күнөө катары эмес бизде. А пайгамбарларга ушу дагы туура эмес болуп калды депчи. Так мисалы алардын акысында арам иш кылыш мүмкүн эмес пайгамбарларга. Чүктү жараткан Алла Таала хидаяттын имамдары кылган. Эми булардан хидаят таквалык гана чыгат пайгамбарлар. Куранда айтат: "Ва жаалнахум аиммата". Биз пайгамбарларды имам кылдык дейт. Кандай? Жол башчы кылдык дейт. Жетекчи кылдык дейт. Жашоонун багытын көрсөтө турган, адам баласынын бардыгын жолдой турган. Пайгамбарыбыз имам. Имам дегенде азыр биз 5 вакыт намазга имам деп коебуз. Жок, 24 саатка имам. Пайгамбар 24 саатка имам болот. Алымдар пайгамбарлардын мураскорлору, алар дагы 24 саатка имам болот. Азыр кандай? Мисалы имамдын аркасынан окуп атабыз, имам рүкүгө барса рүкүгө барабыз. Турса турабыз, жатса жатабыз, кайрылса турабыз, салам берсе беребиз, өзүбүз каалагандай кылабыз. Аркасынан толугу менен эришебиз. Имам. А чыныгы имам ким экен? Чыныгы имам үммөттүн алдында туруп, мен пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын мураскорумун. Мына 24 саат мени карап жаша керек деген мына чыныгы имам ошол. Биз ошентип айта алабызбы? Каяктан? Мени карап, менин кулук мүнөзүмдү, менин мамилемди, менин түнүм, менин күнүм, менин айта алабызбы ушинтип? Мына ошону чыныгы имам деп айтса болот. 24 саат мени карап жашаган. Намазда менин аркамдан эришип атасыңарбы? Эң улуу ибадатта эми 24 саат мени карап жүрчү. Мен соодамды карагыла, мен жүрүм турумумду карагыла, мен алды бердимди карагыла, менин жакшылык жамандыгымды карагыла. Айта алабызбы ошо? Куранда Алла Таала пайгамбарларды "Ва жаалнахум аиммата яхдуна би амрина ва ухайна илейхим фи'лал хайрат ва иқамас-салат ва ита'аз-закат ва кану лана абидин". Биз аларды имам кылганбыз, жол башчы кылганбыз. Алар биздин буйругубуз менен туура жолго салышат. Адамдарды туура жолго көрсөтөт адамдар. Жана биз аларга вахий түшүргөнбүз дейт. Кудайлыкка бар. Жүрөктөрүнө илхам кылып туруп, не кылып? Жакшы иштерди кылганга, намазды тургузганга, зекетти бергенге, жана алар бизге кулчулук кылгандар эле дейт.
бизге ибадат кылуучулар болчулар. Эгерде пайгамбарларга күнөө ошондой эле шариятка каршы иштер уруксат болгондо, мейлиби? Анда ошол арам нерселерге ээрчигенге бизге буйрук болуп калбайбы? Ушундан улам конкретно түшүнсөк болот, туугандар, пайгамбарлардан күнөө болбойт. Булар маасум, булар күнөөлөрдөн сакталган. Булар күнөөлөрдөн сакталган. Кээ бир жерде жаңылыш болсо, автоматически ошол жерде эскертүү берилет. Жаңылыш болгон учурлар келет. Башарият инсандын таказасы. Күнөө болушу да мүмкүн эмес. Ошол күнөөдө өжөрлүк кылып турушлугу инат мүмкүн эмес турат. Болбосо алар кантип иман болот? Иман болбой калат. Кур'ан-ы Каримде пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам жөнүндө айтып койду. Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Силер үчүн Мухаммад алейхиссаламда эң чырайлуу өрнөк бар. Пайгамбарыбызда өрнөк бар. Жөнөкөй эмес, эң чырайлуу өрнөк. Кимге? Ким Алла ахиретке иман келтирсе ошого. Кимдин иманы жок, биз ал боюнча вообще сөз жок. Аллага баары бар. Бул жерде биз айтып атканыбыз имандуу адамдар. Атак пайгамбарыбыз иманы барбы, иманы жокпу? Баарына өрнөк. Бирок ким пайда алат, ким иман келтирсе Аллага жана ахиретке, ошол пайгамбарыбыздын үлгүсүнөн, өрнөгүнөн пайда алат. Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Эң чырайлуу өрнөк. Бардык адамзатка өрнөк, бардык байларга, бардык падышаларга, бардык эркектерге, бардык кулдарга, бардык кембагалдарга, бардык жаштарга, бардык аялдарга, бардык содагерлерге, бардык дыйканчы, бардык саясатчыларга. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бүткүл адамзатка үлгү, өрнөк, Алла ошондой кылып жаратып анан жиберип атат. Ошол үлгү, өрнөккө ылайыктуу адам кантип күнөө кылсын? Анда үлгү боло албайбы? Каякта өрнөк боло албай калбайбы? Кур'ан-ы Каримде Адам атабыз боюнча «Валакад ахидна иля Адама мин каблу фанасия ва лам наджид лаху азма» деген аят келет. Биз Адам алейхиссаламга өкүм берген элек, мындан мурда келишим кылып, аны тыйган элек, мына тарака жакындабагын сен. Фанасия, унутуп калбадыбы? Карачы. Алла Таала айтып атат, унутуп калган деп атат. Өзү Алла айтып атат, унуткан деп. وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Biz Adam atadan azm tapkan jokpuz deydi. Azm degen kanday dese, ulamalar aytkan eken mına derdi. Qasdan ilal khilaf bi amrihi, Allah'ın buyruğuna maksatlı karşı çıkan, anda tapkan jokpuz deydi. Anda kılgan emес adam. Çünkü gede unutup karşı çıkıp alat da. Bir olat ataylap karşı çıkarttı. Maksatlı karşı çıkarttı. Oşonda maksatlı karşı çıkan tapkan yokuz biz bundan değil tafsirde. Gedi "Velam necid lehu azma." İnne için oşo taraktı jeb aldı degende niyeti bar ele jebeyin degen. Бирок өтө катуу чечкиндүү табылган жок андан дейт да. Ошон үчүн баягы ниеттер дагы бизде бөлүнөт. Хам, ирада, азм, мындай өзүнүн немелери бар. Азм дегени эң акыркы баягындай бекем чечкиндүү ниет деп айтылат. Ошон үчүн бир хадисте келет го. Al-qatil vel-maktul kileyhima fin-nar. Öldürücü dağı, öldürgön dağı iki teң dozokta деген. Öldürgön qatil dozokta. Öldürülgön maktul al dağı dozokta. Peygamberimizden soru verişti. Ya Resulallah, öldürgön kişini düşünüp atağız deyim. Al bir kişinin kanın töktü. Al disipline dozokla barış gerek.
Ал адилеттүү, акыйкат чечим. Өлгөн киши эмне үчүн тозокко барат? Өлгөн киши эмне үчүн тозокко барыш керек? Мына өлтүргөнгө барса мейли. Өлгөнүнө барабы тозокко. Эмне үчүн буга? Пайгамбар зат карапты. Себеп бул дагы тигини өлтүрөйүн эле деп аткан эле, просто алдын өлүп калбады. Bunun жүрөгүндөгү баягындай чечим, азым өлтүрөм деп аткан. Просто өлтүрө албай калды, өлүп калды. Ошон үчүн экөөтүн тозокко. Бул өлгөнү үчүн эмес, ниетинде, чечиминде тигини өлтүрөм деп аткан. Ошон үчүн тозокко барат. Түшүнүктүү болдубу? Ошончо турганда кеп Алла Таала бардык мына жүрөктөгү ниет, чечимге карап чыгара берет. Ниетти дайыма туура кармай берели. Адам атабыздын эки баласы бар эле, Кабил, Хабил деген. Кабил деген ошол өлтүргөн Хабилди. Мен сени өлтүрөм десе, эмне деп жооп берди? Мен айтат, жок, мен сага жамандык кылбайм дейт мына. Карачы. Сени өлтүрсөң, мен деле сени өлтүрөм деп чыккан жок. Мен Кудайдан корком дейм. Sen günün özüne dedi. En birinci yer betinde kan tökкен kişi oşol. Birinci kan tөгүлгөн Kabil degen, Habil degen öldürgөн. Adam atanın baldары. Adam atanın baldары. Uzak okuya Kur'an-ı Kerim'de var. Ну кандай болгон чакта дагы кеп мына жерде азым. Валам наҗитлаху азма. Biz adam atadan azım tapkan жокпуз деп жараткан Алла. Анан дарак алжа болот атпайбы? Даракчы болот. Ушул унутуп калган, уnutkан себеби менен ошон үчүн баягы бир сөз бар. Awwalun nasin. Awwalun nasi. Adamlardын эң биринчиси awwalun nasin, биринчи унутуучу. Эң биринчи унуткан адам атабыз экен. Ошодон бери урпактары унутуп атат да. Siz biz unutуп калып атабыз, ушул унутчактык адам атабыздан силерге, биздерге берилген да. Алла Таала инсанды ушундай эле кылып жараткан. Алсыздык бул, унутчактык. Алла Таала унутуудан таза зат. Экинчиси мынакей иблис Алланын наалаты болсун. Адам алейхисаламга ушундай жол менен келди. Адам алейхисалам жакшы көргөн, ийгиликке жетем деп үмүттөнгөн, алгайсы эле түбөлүктү калуу эле бейиште жараткан Алла Тааланын бейишинде түбөлүктү конок болуу эле жакшылыктын көлөкөсүндө көлөкөлөө жараткан Алла Тааланын түбөлүктү илахи кудайлык нурунда болуу. Шайтан айтып атпайбы Адам алейхисаламга? Hal adulluka ala şeceratil huldi ve mulkin la yabla. Oho, qarаңызчы. Кара шайтандын айтканы кандай. Мен сага ушундай бир далалат кылайынбы? Түбөлүктү кала турган даракка жана түбөлүктү ушундай mulkin la yabla деген өчпөгөн, эскирбеген мүлк жараткан Алла Таалам берген ушундай падышачылык, байлык, ээликке мен ушуга далалат кылайынбы, ушуга көрсөтөйүнбү, сага айтайынбы деп шайтан ушинтип азгырык кылган да. Себеп башында мен силерге кыскача айтып берейин. Шайтан өчөшүп калган. Себеп шайтан адам атабыз жаралганга чейин авторитети бар. Өзү жиндерде оттон жаралган, нурдан жаралган эмес шайтан. Бирок периштелер менен аралашып жүрүп, периштелерге сабак берип, ушунча макамга жетип алган эле да. Анан качан Алла Таала адам атабызды жаратып, периштелерге саждага буйрук бергенде бардыгы сажда кылып, шайтан сажда кылбай атат. Мында шайтанда бийлигин алдырып берип атат да. Таасирин алдырып берип атат. Элдин баары о иблис деп айтып аткан периштелер эми адам деп калды да. Вот ошого анан кийин карады дагы көрө албастыктан иштин баары башталды. Көрө албастыктын натыйжасы шайтандык да.
Көрө албастык шайтандык, конкретно шайтандын иши. Себеп эң биринчи көрө албастыкты шайтан кылган. Адам атага көрө албастык кылып, анан токтотуп эми өчүм алам деп калды да. А так Алла Таала шайтанга буйрук берди. Шайтан, эмне үчүн сен сажда кылган жоксуң, мен сага буйрук бергенимде? Я дегенде шайтан айтты: Алла, сен аны топурактан жараттың, мени оттон жараттың. Ана хойрун минху, мен андан жакшыракмын dedi. Ана. Текеберленди. Ана дегени мен деген сөз. Хойрун минху, bundan жакшыракмын деп. Алымдар ушу экинчи нерсени айтат. Ким, кайсы адам экинчи адамдан мен жакшыракмын деп боюн көтөрсө, нак шайтан. Шайтандын иши. Ибн Умар разияллаху анху айткан, таква эмне дегенде, бирөөнөн бир адамдан да өзүңдү боюңду бийик көтөрбө, ушу таква деген. Таква деген бир адамдан да өзүңүздү бийик эсептебе. Мына таква. Качан өзүңдү башка бирөөдөн жакшыракмын деп жүрөгүңө келе баштадыбы, ошол жерде сенин жүрөгүңдөн шайтандык башталды. Демек, мына оорулар, азыркы сөздөр шайтандан да, шайтан айтып аткан сөздү Алла Кур'анда айтып койду буну. Карачы. Болбосо Алла айтып атат: "Эй шайтан, Иблис, мен сага буйрук бергенимде эмне үчүн сажда кылган жоксуң? Сен ошого жооп бер" десе, кара эмне деп атат. Башка жака өтүп кетти жооп кочу. Мен мындан жакшыракмын. Причем сен жакшы эмес, ал кеп ал жакта эмес. Сен эмне үчүн сажда кылган жоксуң, ошого жооп бер. Из амартук, качан мен сага буйрук бергенмин. Бул анай, "Фалана хойру", мен мындан жакшыракмын. Себеп от дайыма бийик болот экен, топурак алдыда болот экен. От дайыма көтөрүлөт экен. Оттун ылдый жака өрттөнгөнүн көргөсүңөр өзү. Я. Бир ойлонсоңор барбы өзү? От ылдый жака өрттөнөбү? Я. Ширеңкени мындай тамыздагы мондай кылып көрсөң, анан ушундай кылып жүрбөгүлө, анан колду күйгүзөсүңөр. Дамыл айтты эле бүгүн кылып көрөйүнчү деп анан мындай кылып. Ал барды, мындай кылсаң дагы жогору чыгат. Текебер ошон үчүн жогору жака чыгат. Адам атабыз топурактан жөнөкөй мындай деп атат. Ну кандай болгон чакта дагы мына кеп тургандар, о маселе болгондо шайтан ага ушундай кызыктырды да, арууду да мындай кылыпчы, карачы. Аруу турду. Болгондо дагы кандай кылды? Карады тоңки жери. Бул адам баласы все равно жакшылыкка умтулат, ийгиликке жетем дейт. Пайдалуу нерсени айтып коеюн. Түбөлүктү калыңар келип атабы? Эмне үчүн Алла Таала ушу даракты жебеңдер деп тыйып салды дейт. Билесиңерби деди? Жок деди. Силер ушуну жесеңер, точно түбөлүктү каласыңар. Бейиштен вообще чыкпай каласың. Ушинтип алдады да. Болгондо да мен силерге жакшылык каалоочумун деп касам ичип айтат. Мына кетугандар. Эми Нух алейхиссалам өткөнкү сабактарда сиздерге айтканбыз. Адам алейхиссалам адам баласы бардыгы бар. Мына Алла Таала эсеп китепти баштасы, кыйналып кеттик дегенде Адам алейхиссалам, "Жок, мен жебе деген даракты жеп алып, туура эмес иш кылып алгам, ошон үчүн ортого түшө албайм. Нухка баргыла" деп жиберип айтпады беле? Нух алейхиссалам да эмне деди? Ал дагы үзүрүн айткан. Не деп айтты бул? Мен Нух алейхиссалам ванада Нуху роббаху, өз роббусуна кайрылган, финаджати ибнихи, баласын куткарыш үчүн. Бала барыбыз жакшы көрөбүз. Нух алейхиссалам ошондо, "Я Алла, бул менин балам, ушуну куткарып кой" деп сураганда, Алла Таала эскертип берген да. Билбегениңди сураба деген. Билбегениңди сура, мен билбей калдым. "Я Алла, бул менин үй бүлөмдөн го" дегенде Алла эмне деди? "Жок, сенин үй бүлөңдөн эмес, анткени амалы дурус эмес" деди.
eskертүүнү берди. Ата өзүнүн баласы. Менин үй бүлөмдөн деген, менин кээ бир үй бүлөмдөн деген. Кур'ан-ы Каримде буну айтат. Фақала Робби ин ибни мин ахли. Менин балам менин үй бүлөмдөн dedi. Хуа баъду ахли. Менин үй бүлөмдүн кээ бири ошол. Эмне үчүн? Себептен ли аннаху кана ибнуху мин сулбихи. Ошо белинен жаралган эле. Ошон үчүн Нух пайгамбар айткан сөзү ката эмес. Менин балам менин үй бүлөмдөн деген туура эле сөз. Алла Таала да айтып атат. Өзүнүн баласы деп айтып атат. Ванада Нухун ибнаху. Мынакей. Нух пайгамбар өзүнүн баласына чакырып атпайбы? Ва кана фи маъсилин. Бу тоого чыгып, балам, мына кемеге чыгып алсаң десе, жок, мага суу жетпейт, мен мына тоого чыгып кетем, тияка чыгып кетем деп. Бүгүн эч ким кутулбайт, кемеге чыгып ал. Алла Нух пайгамбар айткан буну. Бүгүн кемеге чыккандан башка эч ким кутулбайт дейт. Бардыгы чөгөт, бардыгы жок болот. Хой тоонун үстүнө чыгып алсаң да суу ошого чейин жетет. Мына суларды карасаңыз, суу каптап кетти, сел болуп кетти, кайерге чейин чыгып атат. Нух пайгамбардын доорунда тоонун үстүнө чейин жеткен. Элестетип көрүң. Ким тирүү калат? Кемеге чыккандан башкасын баары кырылган. Аз эле адам калган. Ыймандуулар кемеге чыккан. Ошого чык десе, бул дагы ошентип качкан. Не деп атат? Анан Алла субхана ва таала айтып атат. Я Нух, иннаху лейса мин ахлик. Эй Нух, бул балаңчы, сен үй бүлөңдөн деп айтса болбой калды. Эмне үчүн? Иннаху амалун гайру салих. Анткени бунун амал дурус эмес. Анда Нух алейхиссалам буну эмне мынча балам деп айтып атат десе, буну балам деп айтып атканы Нух алейхиссалам ички дүйнөсү эмеске, сырткы дүйнөсү. Баласы мунафыктык кылчу экен да. Түшүндүңүздөрбү? Болсо Нух алейхиссалам ички дүйнөсүн билбеди, анычы. Аны Алла Таала билет буну. Ошон үчүн бул сенин балаң эмес, бунун амалы дурус эмес, жүрөк амалы баары бузулган, бул мунафык деп атат. Бул болсо айтып атат буну мен динимде деп. Айтып атат, "Ни'анна кана юнафик." Мунафыктык кылып атат болчу. Анда ибнаху кана ала дини, бул динимде деп ойлогон да. Ошон үчүн менин балам менин үй бүлөмдөн мага караштуу да деп. Жок деп, андай эмес деп. Нух алейхиссалам мындайча айтканда баласын кутулуусун Алла Тааладан сурап атат. Сыртында мисалы өзүнүн дининде менин балам деп. Бирок ал ички дүйнөсүн билбейт. Ошон үчүн Алла Таала лейса мин ахлик, бул сага тиешеси жок, сенин үй бүлөңдөн эмес бул деп койду. Акыйкатында бул мунафык. Ошон үчүн бул калат деди. Кур'ан-ы Каримде фала тасални ма лейса лака бихи илм. Нух алейхиссалам эми, конечно, баламды куткарып кой деп сурайт да. Ошондо Алла Тааладан өкүм келди. Сен билбеген нерсеңди сурап ал. Инни аидука ан такуна минал жахилин. Мен сага насаат айтам, надандардан болуп каласың, сураба деди. Кала Робби инни ауду бика ан ас'алака ма лейса ли бихи илм. Нух алейхиссалам айтты, "О Роббум" деди, "Мен пана тилеймин. Билбеген нерсемди сураганымдан пана тилеймин, мени кечирип кой" деди. Будан кийин сурабайм деген сөз. Ва илля тагфирли, болбосо мени күнөөмдү кечиргин, ва тархамни, мага райым кылгын. Акумнар хасирин, эгерде кечирбей турган күнөөм, я Алла, кечирбей турган болсоң, райым кылбай турган болсоң, мен зыян тартуучулардан болуп калам. Алла субханаху ва тааланын тарабынан айтылды. Кила я Нух, нухи бисалами минна ва баракатин алейк ва ала умами мимман маак. Эй Нух, эми сен кемеден түшкүн, саламатчылык менен түшкүн. Биздин тарабыбыздан сага саламатчылык берилет, жана сага берекелер берилет, жана сен менен бирге үммөттөргө дагы кыямат күнгө чейин келе турган мусулмандарга береке берилет. Эми бул жерде бүткүл адамзат Нух пайгамбарга ортого түшүңүз, шафаат кылыңыз деп ортого түшкөндү сураганда, Нух пайгамбар жок, мен ортого түшө албайм деп койду. Себеп мен биринчиден Алла Тааладан балам тууралуу сурап алганмын, сурабай турган нерсени. Экинчиден мен өзүмдүн үммөтүмө тескери дуа кылып берген да. Робби ла тазар таштабагы минал арды. Ауду биллахи минаш шайтанир раджим.
La tadabnal kafirin ad-dayyar. Kafirlardan birini de taşlab, bardığın çok kıl dep dua kılıp bergende. Nuh aleyhisselam hiç kimdi taşlabagın bardığın çok kıl. Egerde sen taşlay turgan bolsaң bular только buzuklardı, kafirlardı gana toydu. Dep 3 поколение rivayatlarda келет. 3 поколениега Nuh пайгамбар дават кылып турган, 950 жыл дават кылган, 50 жылы кем 1000 жыл ровно дават кылган. Болдуганда дагы түнү, күнү жашырын ашкере токтоткон эмес. Акыры анан киме булар ушундай экенде анан тескери катуу дуа кылып берген. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Не деди? Ликулли набийин даъватун мустажабатун. Фата'ajjala kullu nabiyyin da'watahu. Wa inni ikhtabtu da'wati shafa'atan li ummati yawmal qiyamah. Her bir paygambardın bir kavul bolgon duası var. Her bir paygambar oşo duaсын kılıuda şaşılıştı. Men özümdün duamды jaşırıp koydum. Şafaat kılış üçün ümmetime kıyamet günü. Бұл мындай болады. Пайғамбарлардың бардығының дуасын Алла қабыл қылған. Бирок өзгөчө әр бір пайғамбарға Алла Таала дагы бір дуа берген екен да. Ошону бардық пайғамбарлар бұл дүниеде кылып койду. Биздин пайғамбарыбыздан башка. Биздин пайғамбарыбыз ошо дуаны кылбай коюптур. Неге? Кыямат күнү кылам деп. Мен ümmetim баары топтолуп келгенде, ошондо анан Алла Таала ошону сурайт. Мен жашырып койгонмун дейт Алла Таала. Ümmetime шафаат кылыш үчүн кыямат күнгө жашырып койдум дейт. Карачы. Риваяттарда келет, ошол дуа ким ла илаха иллаллах деп эле келсе кыямат күнгө сөзсүз ошого пайдасы тиет. Ким Аллага ширк келтирбей эле кылып келсе, менин жашырып койгон дуам бар. Бардык үммет топтолгондо дуа кылам кыямат күнү. Ошого пайдасы тиет. Мына кема хадис. Кийин Ибрахим алейхиссаламга барганда, Ибрахим пайгамбардагы өзүнүн үзүрлөрүн айтып атпайбы? Баягы буттарды талкалаганда ким булар талкалады энди? Булардын чоңу деп койду. Болосо өзү талкалаган эле. Залым бадыша сулуу аялдарды тартып алып атканда Ибрахим пайгамбар Сара энебизге айткан эле. Мени жалганга чыгарба, мен сени айтып койдум карындашым деп. Экөөбүздөн башка диндеги карындаш, экөөбүздөн башка аламда мусулман жок деген. Кара, азыр миллиард мусулман, Ибрахим пайгамбар менен Сара энебизден башка бир да мусулман жок болчу аламда. А берки залым кафир канча. Антип айтып койгон. Баспайсыңбы Ибрахим, чыгып ойноп келбейсиңби майрамга десе, мен ооруп атам, барбайм деп койгон. Оорубай эле турган болчу да. Специально барды кеткенден кийин буткана калат да, бутканада баягы балтаны алып ишти кылыш керек да бул. Бардыгын талкалаганда токтоп туруп силерди деп. Эмне үчүн ошо эң чоңун талкалабай, балтаны мойнуна илип койду? Себеп чоңуна, ушулардын бардыгы чоңуна таазим кылат эле да. Кичинекейлери менен анча жок. Сөйтөндө баары ушуга баш ийет депчи. Мына нерселер дагы эгерде бул карасак, алымдарыбыз буга жооп берет, бул Ибрахим пайгамбардан жалган айтуу болгон эмес дейт. Буну мындай деп коет да, тасрих деп биздечи. Мажаз деген бир маани бар да. Хакыйкат сөз эмес, бир сөздүн эки мааниси бар. Жакынкы мааниси, узактагы маани бар. Уккан адам жакынкы маанисин түшүнөт. Айткан адам узактагы маанисин ниет кылат. Мисалы Ибрахим пайгамбар аялын карындашым деп койду. Ал ойлоду залым, булар бир тууган карындаш окшойт депчи. Себеп дегенде ал залым кимдин карындашы болсо ага тийбей деген. Түшүнүктүбү? Кимдин аялы болсо тартып алат экен. Тим более Сара энебиз аябай сулуу болгон. Буну бардыгы билинген. Бирок ошондо дагы өткөн сабактарда айтканбыз, бул болсо карындашым деди, айтса деле болбой, все равно кол салган да. Карачы баягы акмак. Кол салган эмне болду? Титирек кармап калды. Калтыр, өлөйүн деп калды.
Мені дуа қыл, Құдайыңа мені сақтап қал. Сарайын бір дуа қыл да спокойно қой. Ақымақ қайра баяғы шайтанды оқыған дағы болса батпай. Арам ойменен дағы тетіреді. Зор olur. Бұл инсан емес, кімді алып келгенсіңер маған? Алып шыққыла жоқ қыла деді. Анан ошо коркконунан анан кийин Хажар энебизди ал убакта күнеле белектеп берип берген. Мен кандай болбосун, бул жердеги Ибрахим пайгамбардын айтып атканы, мен ал шафаат кылбайм, менен туура эмес сөздөр болуп калган дегени, аны дагы сиз ойлобоңуз. Бул Ибрахим пайгамбардан, Нух пайгамбардан, Адам атабыздан чоң күнөө болуптур деп ойлобоңуз. Алар маасум, башында темада айтты, күнөөлөрдөн сакталган. Бирок Кур'ан-ы Каримде, хадистерде булар күнөө кылды, күнөө деген сөз айтылганы, ал сиздерге азыр бизге айтып атканыбыз кайсы? Булар макамына жараша айтылып калды. А так ошону үммөткө, бизге кое турган болсо, ал күнөө катары эсептелет. Так что эмне пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям не деди? Аль-харб хада. Согуш бар го? Согуш. Бул уже алдай турган нерсе да. Алдабасаң, сен согушта жеңе албайсың. Ошо алдаган, жалган сүйлөгөн согушта уруксат. Бирөө сени кармап алды. Аскерлер каяка кетти, же паланча каяка кетти дедилер. Мына жака кеткен. Просто бияка кетти деп алдадың да. Бул жалганга кирбейт деген. Түшүнөсүңбү? Бунун зарылчылыгы бар эле булар мисалы. Мен кандай болгон жакта дагы турганда, мына пайгамбарлар күнөөлөрдөн тазалар. Муса пайгамбарга келип турган болсок, Муса пайгамбарга келишти баардыгы шафаатта. Муса, сен Алла менен сүйлөшкөнсүң, сага Таурат түшүргөн, ортого түшпөсөң болбойт. Ал эмне деди? Мен буйрулбаган кишини өлтүрүп алдым бир уруп деп. Болсо кафирди өлтүрдү. Кафирди өлтүрсө, шарият менен келе турган болсо ал күнөө эмес эле ал. Бирок Алла субхана ва тааlanın алдында буну өзү эмне деп эсептеди? Туура эмес кылган ишим болду. Айтат, мынандай деп айтат. وَدَخَلَ مَدِينَةً عَلَى حِينِ غَفْلَةٍ مِنْ أَهْلِهَا فَوَجَدَ فِيهَا رَجُلَيْنِ يَقْتَتِلَانِ هَذَا مِنْ شِيعَتِهِ. Алла Таала Кур'ан-ы Каримде баян кылган. Муса пайгамбар шаарга кирсе, ошо учурда мындай капарлы учур, каплеттеги учур экен, шаардын эли. Мүмкүн эс алып аткандыр же оюнга элек болгондур. Ошол шаарда эки киши бири-бири менен урушуп аткан экен. Бирөөсү Муса пайгамбардын дининде, мындайча айтканда Бани Исраилде. Экинчиси вахада мин адувихи, анын душманына, бул кайсы? Кыпти. Фираунун эмесинен. Фастагасаху аллади мин шиатихи ала аллади мин адувихи фаваказаху Муса. Ким? Ал билет эле Муса пайгамбар кичинесинен эле Бани Исраилга жан тартчу эле. Себеби бул пайгамбарлардын урпагы, бузулуп кеткен эле урпак. Бирок пайгамбарлардын урпагы. Ошентип жардам сураганда душманына каршы Муса пайгамбар жардам берди. Жардам бергенде кандай кылды? Бир урду эле, муштум менен бир урганда өлүп калды. Ошону айтып, факада алейх, аны өлтүрүп алды. Анан Муса пайгамбар айтып атат: "Хада мин амали шайтан." Бул шайтандын амалынан. Иннаху адуу мудиллу мубин. Албетте шайтан душман, адаштыруучу, ачык айкын деп. Муну буларды айтып атат Муса алейхиссалам. Бирок мына жерде карап туруңуз. Бул мисалы Муса алейхиссалам ону атайлап өлтүргөн жок. Bir koysa ölüp kaldı. Bir koysa ölüp kaldı. Oşundan keyin ana keyin mesele çıkıp, ana bu akırın Madiyan'a ana kaçıp jönödü de. Firavun arkasından düştü. 30 yaşta olçu. Bular Misir'de bolgon okuyan. Madiyan dep koydu da başka şahar. Al jerge var ana ki mına ki Şuayb paygambarga jolугуп, anın kızına üylönüp, 10 yıl kısmat kılıp, ana 40 yaşka tolgonda, oy, emi mekenime kaytayın dep, үй бүлө бала чакасын, кой эчкисин айдап алып келатканда Туртоонун жанында жолдон адашып, караңгы, борон, жол жок. Узактан бир чок көрүнгөнүнөн эсе токтоп тургула, мен ошол жерден бир чок алып келейин же бир адам болсо жол сурап келейин деп бара калса, Алла Таала көрсө Туртоосунун оң жагына барып калган экен.
Анан ал жактан үн чыгып атпайбы, сен каякка келдиң, кимсиң сен, тияк. Алла Таала мен ошо сөз башталды да. Ошол жерден Алла субханаху ва таала фахрана алейк, сен эки калошуңду чечкин. Сен ыйык жерге келдиң деп. Жараткан Алла субханаху ва таала анан колуңдагы эмнеси таяк ыргыт чыгарат. Кет. Жылан, аждар айланып туруп, Алла Таала Муса алейхиссалам сүйлөшүп, вахий берип, тапшырманы берип, Фиравунга жөнөтөт атпайбы сизге пайгамбар. Узак окуя мурда айтып жүргөнбүз го. Анан тияктан барып атат анан. Ал Фиравун да айтты ошондо. Сен баягы адам өлтүрүп качып кетип калган Мусасыңбы деди. Неге келдиң сен? Силерге хидаят бериңдер, Кудайга чакырган. Кайсы Кудай? Мен Кудай эмесмин деди. Жок, сен Кудай эмессиң. Анан уже дааваты башталды анан даават. Ошо Муса алейхиссалам мына жердеги адам өлтүрүп алганы бул мисалы ал мусулман менен кафирдин ортосундагы мамиледе бул да мисалы күнөө катары эсептелбейт да. Бирок буга улуу макамдагы адамдарга болгондо Алла Таала табир кылганда, айткан баяндамасында буну күнөө деп айткан. Амал шайтан. Робби инни зананту нафси айткан бул. Роббум, мен өз жаныма зулумдук кылып алдым. Кыпти кафирди өлтүрүп, мен койр амен буйруксуз, фагфирли фагафаралла. Көрдүңбү? Алла Тааладан кечирим сурады, мени кечирип кой деп, Алла кечирип койгон. Кечирилген десе. Лам якун юад хатиатан аслан, бул күнөө деп эсептелинбейт эле. Кийин Иса пайгамбарга келишкенде, бул да Муса пайгамбар менен шафаат кыла албайм. Менден да ушундай маселе болуп калган. Силер анан көрөк Иса пайгамбарга барла. Иса пайгамбар ортого чыгар. Иса пайгамбар дагы анан айткан: "Ласту хунакум". Мен бул жерде ортого түшө албайм. Нафси, мен өзүмдүн жанымды бүгүн куткарып алайын. Бүгүн мен өзүмдүн жанымдан башка эч кандай кайгым жок. Ла яхмул йом илля нафси. Бир жерде бир риваятта келет: "Инни уттухизту илахан мин дунилла". Карачы, Иса пайгамбар дейт. Мени адамдар Кудай кылып сыйынышпады. Арзы сыйынышты. Бир риваятта келет: "Мени апамды Мария менен экөөбүздү Кудай деп сыйынышты. Мен кайсы бетим менен барып эми ортого түшөм, бүткүл адамзатка шафаат кантип кылам мен, Алладан сурай албайм" деп. Анан көрөк силер айтты. Ол Иса алейхиссалам не деди? "Эту Мухаммадан". Силер Мухаммад пайгамбарга баргыла, саллаллаху алейхи ва саллям. "Абдан кад гуфира лаху ма тaqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar". Мына ошол пенде мурунку кийинки бардык каталары кечирилген, ортого түшсө только ошо түшөт, башка эч ким ортого түшө албайт. Мына ошондо анан пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламды бул дүйнөдөгү мусулмандар ишенди, мусулман эместер ишенген жок. Бүгүнкү күнгө чейин деле жөөттөр душмандыгын кармайт. Бирок ал күнү бардык мусулман болсун, мусулман эмес, кафир, мушрик, муртат, мунафык, пайгамбар эмес, бардыгы пайгамбарыбыз ортого түшүп маселе чечкенде бардыгы таналат. Охо, действительно бул киши макамы Алла Таала ошондой көрсөтөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям маселе чечип берди. Эми Иса пайгамбар боюнча Кур'ан-ы Каримде айтылып атпайбы? Бу Иса алейхиссалам Аллах субханаху ва таала бу кишини атасыз жаратты. Эмне үчүн кайерден адашып кетти? Мариям энебиз турмушка чыккан жок. Мариям энебиз өтө таква аял эле. Аулия. Орустар Дева Мария дейт. Турмушка чыккан эмес ал. Анан каяктан Иса пайгамбар төрөп атат? Алла буйрук берсе төрөй берет дейт. Инна масала Иса индаллахи камасали Адам. Иса пайгамбардын мисалы Алла Таала түшүндүрүп койду ошолорго бардыгына. Сен адашпагыла. Аны Кудайдын баласы деп айтпагыла. Ал Адам алейхиссаламдай эле анын мисалы. Адам атанын ата ким болчу? Анын апасы ким эле? Иса пайгамбардын Кудайга шүгүр апасы бар экен. Атасы жок шаралды. Адам атабыздын атасы деле жок, апасы деле жок болуп атпайбы? Ал эгерде акылга салганда көбүрөөк акылуу эле
айтса болот эле. Ошон үчүн силердин Иса пайгамбар Кудайдын баласы дегениңерди өтө ката бул. Бул өтө жаман сөз эмес. Сын Божий деген. Жок. Алла Тааланын кулу, сүйкүмдүү кулу. Алла Тааланын кудурети, мужизасы менен ушундай кылып жаралды. Кур'ан-ы Каримде Алла Субханаху ва Таала айтып койду. Бирли Иса пайгамбар эмес, Адам алейхиссаламга мисал менен кетирип бир сыра түшүндүрүп койду. Инна масала Иса индаллах ка масали Адам. Сыпаты мындай. Шаны таң калыштуу болсо дагы атасы кантип жаралды. Адам ата болсо андан да таң калыштуураак керек болсо. Халакаху мин тураб, сумма кала лаху кун фаякун. Алла Таала топурактан адам атабызды жаратып туруп, кийин айтты, бол деди, бардыгында болду. Иса алейхиссалам боюнча мына хадисте дагы келет. Бул Алла Субханаху ва Тааланын бол деген сөзүнүн таасири менен жаралган. Бул мындай болгондо. Мариям энебиз жуунуп аткан болчу. Алла Таала Жабраил периштени жиберет. Барып Мариямга барып айт. Алла Таала сага перзент берет, пайгамбар. Алланын кудурети менен. Келсе, Жабраил периште адамдын өңүндө келген. Мариям энебиз таква аял сразу эле айткан, Кудайдан корккун деген. Сен мага жакындабаң. Ал айткан, мен адам эмесмин, периштемин. Сени кушкабарлап коюш үчүн келдим dedi. Кандай кушкабар? Сен балалуу болосуң дегенди ана айтпа. Эмнени айтып атасың сен? Мага бир эркек жакындабаса, кол тийгизбесе, ана мен каяктан балалуу болуп каламбы? Жабраил периште айтты. Алла Таала каалаганын кыла берет. Сөзсүз эле эркек баш кошкондо эле перзент эмес. Деп Жабраил периште үйлөгөн. Ол жакадан үйлөгөн. Ошо же боюна бүткөн. Иса пайгамбар анан алхамдулилlah неме. Анан айткан, ойбой, эми кандай болот бул? Мен Алланын кудурети, бирок эл эмне дейт? Элге мен кантип түшүндүрөм? Себеп бул Мариям энебиз кичинекейинен эле таква, бунун атасынын аты Имран. Бул Масжидул Аксанын имамы. Не деп түшүндүрөм? Иса пайгамбар боюнда болуп калды, толготу келип калды, төрөдү. Төрөгөндө дагы очолонуп узакка качып кетти. Эмне кылам эми деп. Мариям энебиз актин кылды, ушу жаралбай калсам болмогон эле. Унутулуп калсам болгон эле. Эми бул жака эмне деген эми жалага калдым. Алла Таала Мариям энебизге вахи, мындайча айтканда илхам түшүрүп турган. Сен кыжалат болбо. Баланы төрөйсүң го, бешикке бөлөгөн балага сага элдер бул баланын атасы ким деп келсе, балага көрсөтүп кой. Мынадан сурагыла деп кой. Өзү сүйлөйт деген. Өзү сүйлөйт. Көрсөтүп койсуң, бүттү дейт. Бунун атасы ким, каяктан аны суроо болду да. Анан жаш бала. Анан бардыгы ошолдо коом айтты, бизде акмак кылып атасың, ушу бир жаш бала, мына сүт эмген бала менен жаткан бештеги бала менен сүйлөшөбүз. Иса алейхиссалам бешикте апама жала жаппагыла, мен Алланын кулумун. Болочок пайгамбармын. Алла мени берекелүү кылган. Төрөлгөнүмдө, кайтарымда, кайра тирилеринде Алла мага мени берекелүү. Мен Алланын кулумун деп айткан. Ана Абдулла. Мени Алланын баласы деп айтпагыла. Ошо эми Иса пайгамбар эми айтып атпайбы? Мени апам экөөбүздү Кудай кылып адамдар сыйынышты. Мен кантип ортого чөп? Мен орточо бар, Мухаммад пайгамбарга барган. Мухаммад пайгамбар ортого чөп. Кур'ан-ы Каримде сөз келет мындай. Кун Алла Тааланын буйругу менен жаралган. Иса алейхиссалам Алланын буйругу менен жаралган. Ва калиматуху
Alqoha ila Maryam. Allah Taala'nın sözü Maryam enebizge taştagan oşo söz. Bol degende bolot da. Bu İsa aleyhisselam jaratkan Allah subhanahu wa ta'ala kudreti menen alemi ve ruhu minhu dep keledi. Uşul жерден дагы христиандар адашат турган. Ruhu minhu degeni minhu dep mına Allah Taala'dan. Ruh İsa paygambar Allah Taala'nın tarabынан aga ruh. Anın bir jarimi dep aytат da. Oşon üçün bular da Hristiyanda 3'e bölünür. Giye biri İsa paygambardı Kuday deydi. Giye biri İsa paygambardı Kuday emes, anın balası deydi. Giye biri yok Kuday 3'e Troitsa. Çünkü Allah anda dese anam bunlar aytат. 3 Kuday kanday 3'e. Дева Мария, Сын Божий, Святой Дух деп Жабраил алейхиссалам айтат. Жоқ. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an'da aytıp koydu. Allah Teala 3'e emez. İsa paygambar Kuday emez. İsa paygambar Kuday'ın balası emez. Bardığın yaşına kadar bunlar uşul, öz ara uşunday olup adaşıştı. Ruhun minhu degeni, bu Allah'ın tarafından ruh verilgen. Anın bir jarim bir bölügü emez. Kur'an'da aytı, kul huvallahu ahad. Aytip koy Allah Teala жалғыз. Lam yelit ve lam yulad. Lam yelit ve lam yulad. Jaratkan Allah subhanahu wa ta'ala törülgen de emes. Birden törülgen de emes, töretken de emes. Atası da balası da yok. Lam yekun lahu kufuven ahad. Jaratkan Allah Teala tengdeş hiç kim yok. Mınan жерге kemi qarap tur, жақшынаққа uğup alыңızlar. Ruhun minhum manisi qanda anda İsa aleyhisselam ruhun ubtudiya halquha minallahi ta'ala la min gayrillah. Bu İsa paygambardın jaralууsunun baştaluusu Allah Taala'nın tarafından bolgan. Allah'dan başkalardan emes. Ve la annahu ba'du minallah. Bu Allah Taala'nın dağı kebir части emes bolçu. Nerdeki Arapta min degen söz ibtidaiye ve leysa tab'iziyye. Bu baştalуу şaktan dep kelет. Anın часть bölükçösü olup aytılmaydı. Buga oşoga dalil berip atat. "Vassahhara lakum ma fis semawati ve ma fil ardi jami'an minhu." Kur'an'da Allah Teala aytkan. Allah Teala sizlerge asmandağı nerselerdi baş edip koydu. Jerdeki nerselerden baş edip koydu bardığına. Sizlerden kızmatыңarga salıp koydu. Minhu dep mana Allah Teala. Demek asmandağı Allah'ın bir bölügü. Jerde Allah'ın bölügü. Çok. Bu Allah Teala'dan tarafından jaralууsu baştalgan, jana Allah subhanahu wa ta'ala bunu qaytarıp bardı. Bardığımızda Allah Teala jaratıp başladı. Barımızda bir tamчы sudan Allah jarattı. Emi uçuru gelgende ketebиz, kayradan Allah subhanahu wa ta'ala bizdi özü bar kılıp qaytarar. Uşunu Kur'an-ı Kerim'de ve huvellezî yebda'ul halqa summa yu'iduhu. Al jaralууну Allah subhanahu wa ta'ala başlagan, jana andan keyin qaytarат dep aytып koygan. Demek alam tuğandar jaratkan Allah subhanahu wa ta'ala özünün tarafından bul başlanan jaralууsu. Keyin Allah subhanahu wa ta'ala'nı qaytarıp. Kuddu muşunday İsa aleyhisselam'ı qaytarıp. Demek oşo qarabaysizbi, emi İsa aleyhisselam'ı jöötдөр öldüröz dep çıktı anadan. Bu Musa paygambardın şeriatına karşı çıktı. Bunu öldürmesek bolboyt dedi. Ne kanday sizler paygambardı öldürösüңөр? Jöötдөр paygambarlardı öldürüşkön buga çeyin. Zakariya aleyhisselam'dı. Yahya aleyhisselam'dı. Andan başka kança yapan? Kur'an'da aytıp koygan. Yaqtununal enbiya bir emes kança paygambarlardı. Bir goyri hak hiç kanday жазыксыз öldürüşkön. Oşuların arasında İsa paygambарды da öldürön dep çıkıştı. İsa paygambardın özünü havari dep koyat. Havari dep özünün sahabalары olgan. Jardamчы, жан жөкөрлөр болду. Ошолор анан кийин карап туруп буну өлтүрөбүз деп калганда, курчап алышты буга. Өтө катуу каршы чыгышкан. Машаалла, канча сахаба пайгамбарыбыз үчүн жан берет эле. Ар бир сахаба. İsa paygambардын сахабалары İsa пайгамбар үчүн жан бербей берет. Бирөө чыгып атат, İsa пайгамбарга окшош, пайгамбарыбызга окшош канча сахаба бар эле. İsa пайгамбарга окшош да сахаба бар. Oşun çıkkanda jöötдөр oşunu öldürüp
анан келип даргага асып распятие деп коет. Биз Иса пайгамбарды өлтүрдүк деп атышат. Какой там? Иса пайгамбарды өлтүргөн эмес. Куранда айтып койду: "Ома каталуху". Алар өлтүргөн эмес Иса пайгамбарды. Валекин шуббиха лаху. Аларга окшошуп калды деп атат. Ома каталуху якина, конкрет өлтүргөн эмес. Алар күмөнүндө эле. Ома салабуху. Иса пайгамбарды даргага аскан эмес. Крестке аскан эмес. Түшүнүп распятие. Мондай кылып асып коюп атпайбы? Ал Иса пайгамбар эмес. Куран айтып атат муну. Ома салабу. Аны аскан эмес даргага. Ома каталуху якин. Конкрет өлтүргөн эмес. Анан эмне болгон? Иса пайгамбарды Алла Таала асманга көтөрүп кеткен. Бадарафауллах. Иса пайгамбарды кайга көтөрүп кеткен? Асманга алып чыгып. Алардын жөөттөрдүн кордугуна Иса пайгамбар таштаган эмес Алла Таала. Асманга алып чыгып. А баягы өлтүргөнү анын сахабасы. Хавари. Анан бул жерде булар чатышып калдылар. Өлтүрбөдү, кимди эмне кылды, кандай таппай калды. Иса пайгамбар тирүү, асманда. Ким ушуга ишенбесе мусулман эмес. Мутаватир хадис. Хатты таватур, лафзан маанан. Иса пайгамбардын келүүсүнө, Иса пайгамбардын келүүсүнө мусулман сөз ишениш керек мусулман болбойгон. Бул тирүү, Алла субхана ва таала кыяматка жакын түшөт. Нузулу Иса алейхиссалам. Иса пайгамбар келет. Христос воскрес деп андай эмес. Ал воскрес болбой эле тирүү пока. Өлгөндөн кийин тириле турган андай эмес ал. Даджалга, именно Даджалды өлтүрүш үчүн керек. Имам Махди күчү жетпей калат. Өтө катуу кармашы болот. Харасандан мына Афганистандын север жагы, Орто Азия өтө чоң аскерлер бар, Имам Махдиге жардам берет. Даджал менен кармашуу жөнөкөй эмес. Иса пайгамбар Сирияда чөп. Конкретно хадистерге керек. Тепкичте түшүп атканда ак жүздүү кереткен, бардыгын айткан пайгамбарыбыз. Чачы киши тарман экен. Азыр кусул кылып чыгып аткандай, сакалдарынан тамчылар суу чыгып аткандай, тепкичтерин түшүп атканда мындай түшөт дейт. Колунда капиосу бар, капиосу. Ошол капио менен Даджалды өлтүрөт дагы, канын адамдарга көрсөтөт. Мына өлтүрдү. Кайда? Палестинада өлтүрөт. Даджалды Палестинада өлтүрөт. Бабулудда болуш керек. Ушундай жер бар. Ну кандай болгон чакта дагы туугандар, мынакей Иса алейхиссалам ортого түшкөндөн баштарда. Бирок Иса пайгамбар тирүү кезинде мага сыйын кыла деп айткан жок да. Качан айтты эле мага сыйын кыла деп? Мариям энебиз качан айтты эле мага сыйын кыла деп? Кур'ан-ы Каримде Мариям деген сүрөт түштү да. Бир аял аты аталган, единственный Кур'ан башынан аягына чейин Мариям энебиздин гана аты аталган. Башка Алла Таала бир дагы аялдын атын атаган эмес. Ушуну билип коюңуз. Эркектердин атын атаган, бирок аялдардын атын атаган эмес. Аялдарды жашырган. Ошон үчүн катынды катын дейт да. Аны катып кое турган нерсе. Ар жака көрсөтүп чачырата турган нерсе эмес ал. Алла Таала айтат. Бирок эмне үчүн Мариям энебиздин аты айтылса, себеп Мариям энебиздин Кудайдын аялы деп атпайбы? Жала жаап атпайбы? Өтө жаман сөз айтып атпайбы? Лам яттахи сахибатан вала валада. Алла Таала аял кармана турган зат эмес. Ага баланын да, аялдын да кереги жок Алла Таала. Мындай эле жаратат Алла Таала. Ошон үчүн Мариям энебизди ачык айтканга туура келди. Бул Алланын аялы эмес, аулия аял. Бунун ата энеси бар. Кур'ан-ы Каримде Алимран деген сүрөт түшүрдү. Имрандын үй бүлөсү деген. Бунун атасынын аты Имран деп айтты бардыгы. Апасы назыр кылган. Назыр түшүнөсүзбү? Назыр деген мындай. Бир нерсени жараткан Алла Таалага аткарганга уада бересиз да, Алла ушуну кылып берсең, ушуну кылам депчи. Балам ден соолугу жакшы болуп кетсе, 100 рекет намаз окуйт. Ушул назыр деп. Ушул важип болот да. Балам эсен-аман армиядан келсе, 10 күн орозо кармайм. Бүгүн биринчи 10 күн орозо эч кандай сизге важип эмес эле. Бирок сиз назыр кылып алдыңыз, ошол иш Алла Таала аткарып берсе, мойнуңузда милдеттүү болуп калат да.
Bunun enesi, Maryam enесinin enesi назыр кылган. Ne деп? Эгерде мен уул төрөп калсам, буну мен Байтул Макдиске кызматка берем деп. Вакыф кылам дегенде. Төрөгөндө кыз төрөп калды да. Кызды, кыз баланы ал убакта вакыфка бербейт экен. Мечитке кызматка бербейт экен. Мен кыз төрөп калдым, мен бияга кандай болду деп. Алла Таала айтты, Алла жакшы билүүчү эле. Сен эмнени төрөгөнү биз жакшы билебиз. Себеби Алла өзү жаратып атпайбы? Ал кыз жөнөкөй кыз эмес деди. Иса пайгамбардын апасына айтып жатты. Иса пайгамбардын тайнеси назыр кылып атат да. Сен төрөгөнүң ал жөнөкөй ал кыз эмес ал. Мариям жөнөкөй кыз эмес азыр. Кичинекей да. Ошодон кийин ал чоңойгондон кийин анан Иса пайгамбар ошодон ичинен чыгып атпайбы? Бул жөнөкөй эмес деди. Анан ошондо апасы анан дуа кылган. Я Алла, ошо кызым Мариямды жана ушунун урпагын шайтандын азгыруусунан өзүң сактагын деп пана тилейт деген. Мариям энебиз кичине жаш кезинде эле уже аулиялык караматтары көрүнө баштады да. Закария пайгамбар антай экен. Байтул Макдисте атай бөлмө кылып койгон эле. Качан мында келсе эле алдында мөмөлөр турат да. Ким алып келгени белгисиз. Не сезонныйлар да. Кышкы мөмөлөр жайында, жайкы мөмөлөр кышында. Мариям бул тамактар каяктан деп сурап калса, Закария алейхиссалам кирип калат эле, Закария алейхиссалам имам эле. Мариям эне өзү айтат эле, Алла Тааладан дейт эле. Анна лаки хада хуа мин индилла инна Аллах ярзуку ман яша би гайри хисаб. Бул Алланын алдынан, Алла кимге кааласа эсебиче рызкы бере берет. Каяктан? Хуналика даа Закария роббаху кала робби хабли мин ладунка зурриятан тайyiba иннака сами'уд дуа. Ошол жерде анан Закария алейхиссалам уулу жок эле. Жашы бир топко барып калган. Дуа кылып берди. Я Алла, мага бир перзент бер деди да. Ошо дуа кылганда мага зурриятан тайyiba, таза иманды перзент бер. Алла Таала Яхья пайгамбар. Анан айтты, балалуу болосун десе, алды да Закария алейхиссалам дагы айтты. Мен карып калдым. Аялым төрөбөс болуп калды. Каяктан балалуу болом деп. Алла Таала айтты, проблема жок, сен сага перзентти биз беребиз да, каарлыкты карабайбыз биз. Аялың төрөтө турган кылып койсок болду. Ага белги бар. 3 күн сүйлөй албай каласың. Только колу менен, ишара менен сүйлөп каласың деди да. Ошондон кийин билип ал, что аялыңа эмеси боюна бүттү деп койчу. Яхья алейхиссалам турат. Мынакей туугандар, кандай болгон жагдайда биз бардык пайгамбарларды сыйлайбыз, бардык пайгамбарларды сүйөбүз, бардык пайгамбарлардын күнөөлөрдөн сакталган деп ишенебиз. Түбү? Иса пайгамбар менен Мухаммад пайгамбарыбыздын ортосу 600 жыл болуп кетти да. Асманга көтөрүлүп кетти. Бул жагы 600 жыл бир дагы пайгамбар жок. Ана алам караңгылыкка батып калды да. Ошондой кандай десем, надандыкта, караңгылыкта, ташбоордукта, жырткычтык заманда пайгамбарыбыз келип атпайбы? 23 жылда 600 жылдык караңгылыкты жок кылып салды го. 23 жылдын ичинде 600 жылдык караңгылыкты, бетондоп коюлуп калган караңгылыкты талкалап салды да пайгамбарыбыз. Курандын нуру жүрөккө тешип салды. Бардыгы 23 жылда жок болду. Аллахум арзу тауфиқ берсин. La ilahe illallah. Estağfirullah. Мақсат байке, менин келинчегим кетип калды. Жылан чакпай, жылкы теппей. Себебин сурасам, сен кызганасың, ишенбейсиң, контролдойсуң. Көп. Ортобузда бир кызыбыз бар. Сизге жеке жолуксам болобу? Мени карап туруп. Мындай туугандар, Алла Таалам берген бул аялдар аманат. Биз колубуздан келген аракетибизди кылышыбыз керек. Бирок аялдар дагы өздөрүн этияттап,
сабыр кылып, Алла Таалам берген никесине кимди берген болсо, динде эле жашасак, Кудай кааласа ийгиликтүү болот эле. Бирок алымдардын бир сөзү бар, кайсы аялдын тили узун болсо, жашоосу кыска болот дейт. Тилди тартыш керек. Ар нерсени айтып, биз ушундай болуп калдык, тилибизге эмне келсе сүйлөйбүз. Аны ойлоп, анын акыбети кандай болот, ушу сөз Аллага жагабы, жакпайбы, мен турмушума таасири тиеби, тийбейби, бирөөнүн жүрөгү ооруйбу, оорубайбы. Проблема азыр семейный проблема. Мына анын чечилүүсү бир эле жол. Пайгамбардын сүннөт жашоосу болду. Бардык проблеманы чече турган бир эле жол. Пайгамбар. Азыр бөлүнүп жарылуу башталдыбы? Оңой эле чечилүүсү пайгамбардын сүннөтүнө калды. Бүттү. Ачарчылыкпы, кымбатчылыкпы, пайгамбардын сүннөтүнө калды. Бүттү. Любой караңгылыктан чыгасың, любой тупиктен чыгасың. Эч кимдин жолу жабылбайт, эч кимдин бактысы жабылбайт. Жалгыз дүнүйө ахиреттин бардык жамандыгынан кутула турган нуска пайгамбарыбыздын талими. Assalamu alaikum, жаратканга жакынdoonун жолун айтыңызчы. Жана дуанын тез кабыл болгонун сиздин өзүңүздөн угуп, ошого амал кылайын. Бардык жакшы амалдар Аллага жакындатат. Бардык жакшы амалдар Аллага жакындатат. Эгерде ниетиңиз Алланын ыраазычылыгы болсо. Ниетиңиз Алланын ыраазычылыгы болсо. Бирок эң күчтүү жакындата турган амал ал Кур'ан. Имам Ахмад ибн Хамбал рахматуллахи алейх тууралуу айтылат да. Түшүндө Алланы көргөн экен. Анан Имам Ахмад ибн Хамбал сураптыр. Я Алла, сенин пенделериң саңа эң катуу, эң күчтүү, эң мындай тез жакындай турган кайсы амал десе Кур'ан. Кур'ан менен дептир да. Түшүнүп окуппу же түшүнбөй окуппу десе Алла Тааланын тарабынан жооп келтир. Түшүнүп деле түшүнбөй деле депчи. Кур'ан-ы Каримди түшүнүп окусаңыз дагы Аллага жакындайсыз. Түшүнбөй окусаңыз дагы Аллага жакындайсыз. Бирок албетте түшүнүп окуса, анын скоросы жерден асман ал. Анын айырмасы бөлөк. Миди? Ошого тез дуанын тез кабыл болуусу боюнча сиз башка мусулманга дуа кылыңыз. Өзүңүздүн дуаңыз тез кабыл болгонду кааласаңыз, пайгамбарыбыз айткан, бул менин сөзүм эмес. Асрау дуа. Дуалардын эң тез кабыл болгонучу кайсы? Бидахрил гайб. Бир мусулман бир тууганыңа артынан дуа кылсаң, сенин дуаң өтө тез кабыл болот. Сен бир мусулман, бир досуң бар, таанышың бар. Ошонун бир проблемасы болуп атат. Ошого дуа. Я Алла, я Алла. Сен бир мусулмандын аркасынан ошого аркы дуа кылсаң, периште, Алла бир периштени дайындап койт экен, сага дуа кыла турганчы. Элестетип кой, сен бир башка мусулманга дуа кылып атасың, сага периште дуа кылып атат. Валака мисла далик. Сен эмнени тиги бир тууганыңа сурасаң, периште ошо нерсени сага сурайт экен Алладанчы. Сенин дуаң точно кабыл болобой билбейм, бирок периштенин дуасы кабыл болгондо шек жок. Демек, эгерде сен периштенин дуасын алгың келсе, ишин тез бүткөндү, дуаң тез кабыл болгонду, анда башкаларга жүрөктү ач. Өзүңө эмнени кааласаң, ден соолук сура. Ошонун ишин оңолуусун сура. Көрө албастык кылба. О сурай бересиң, бияктан сенин ишиң бүтө берет. Устанын иштеген акысын бербей качып кетсе, эмне кылыш керек? Кудайга салып койсо кандай болот? Устанын иштеген акысын бербей качып кетсе, астагфирулла, бул жакшы эмес. Караңыздар, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан, ким уста иштетсе, териси кургаганга чейин акысын берсин деген. Будан бир 2-3 жыл болуп калды, Кореяга барып калдык, Южный Кореяга. Ошондо Южный Кореяда биздин бир топ машалла кыргызстандыктар бар экен. Алар айтышты, дамыла деди. Динди түшүнгөн бир экөө бар эле ошолар айтат. Мына ошо каристер дейт, пайгамбарыбыздын ошол сүннөтүнө амал кылышат.
Teri urg'aylik deb beradi aqsin dedi. Qarachi. Boshqalar ушуга amal qilib ийгилик таап атат. Biz amal qilбай караңгылык кылып атабыз. Устанын акысын иштетип туруп анан бербей койгон болгондой. Албетте, эгерде устага менен башында жакшынакай келишип алышыңыз керек. Мынаны кылып бер деди, материалыңызды да текке кетирди, туура эмес кылып койду. Ал бул бөлөк маселе. Ошон үчүн жакшы башында мо иштеди мындай, эки жактан тең так сонун бир келишим кылып анан кийин бериш керек. Туура эмес кылып койсо ал өзү да түшүнсүн. Мен туура эмес кылып алдым, демек акыма күйдүм да. Тиги материалга күйдү, сен акыңа күйдүң да. Анан ал сага акыңды дагы бер, материалдан дагы туура эмес ишти кылып койсо кандай болот? Кредити бар адам бирөөгө бир нерсе алып берсе, икрам кылса, ал алып бергени арам болуп калбайбы? Арам болбойт. Мисалы, адалдан эле алып берсеңиз, адалдан берсеңиз арам болбойт. Албетте, кимдин кредити болсо, сиз бирөөгө белек бергендиги койду. Сиз кредиттен кутулуң, Ал карыз да. Бирөөгө белек берген ал эч кандай фарыз эмес ал. Мына фарыз, кутулуш керек. Ошого 1000 сомго белек бергенден көрө 1000 сомду топтоп туруңуз, эртеге кереги тиет. Ошо кредитке төлөңүз. Өзү кредит албаңыз мүмкүн болсо. Азыр кредит алып, кредиттен баш жыкпайт, өмүрдүн аягына чейин ошо менен бүтөт ошо. Жалган сүйлөйт, качат, кыйналат, Кудай сактасын шайтан казгырып, өзүнүн колсун алгандар дагы бар толтура. Кредитке батып кеттим деп туруп Кыргызстандан качып кеткенде анда толтура. Ошон үчүн бул ага жакындабай эле койгон жакшы да. Албетте туган мындай. Эки шарт менен карыз алса болот. Жакшы угуп алыңыз. Пайгамбарыбыз карыз алган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям са менен эсептелет. 20 саатак, где-то бир 80 килограммдай будай карыз алган бир еврейден. Ошого өзүнүн темирден доспех, сот кийимин күрөөгө таштаган. Бир пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дүйнөдөн өткөндө аны төлөгөнгө убакыт болгон эмес. Карыз кеткен. Бирок артынан ал төлөнгөн. Пайгамбар саллаллаху Хазрет Умар разияллаху анху карыз алган. 3 күн бычак жегенде лүлү деген бычак сайган. Бутпараст, отпараст. Анан кийин балдарын топтоп туруп, эң эмеси Абдулла ибн Умарга айткан. Мен карыздарымы мен өлгөндөн кийин төгүп койгула деген. Себеп Умар разияллаху анху бычак жегенден кийин 3 күн жашаган. 3 күндөн кийин шейит болуп өлгөн. Разияллаху анху. Бирок Ибн Умар разияллаху анхуга айтып атат. Балдарым, биринчи өзүңөр менин карыздарымы бергиле. Эгерде силер бере албай калсаңар, Ади деген уруудан, ошол уруудан топтоп акчаны карызымды берип койгула. Эгерде ал дагы бүтө албай калса, мусулмандарга жагат. Булар кимден карыз эле? Булар жөн эле казынадан алып, бейбечараларга берип карыз болгон эле да. Сизге бизге окшоп кутуруп карыз болгон эмес эле алар. Азыр иншалла азан болуп калды. Айтып берсинби, айтып улантып коеюн аны. Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم رب هذه الدعوة التامة قائمة آل محمد وسيلة والفضيلة. اللهم نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğrunda jokçuluk ile bir kişi ölse Peygamberimiz soraydı. Qarızı var mı, yok mu dedi. Qarızı var dese ikinci sorunu verirdi. Taştap ketken mülkü qarızın cevabı je japпайбы dedi. Japпайды dese anda bunun janazasını özüңөр okup allar dedi. Qarız mesele tamaşa mesele emas. Бирок ошол эле кезде азыр бүгүн qarızı жок ким бар? Var, өзүнө кичине аз, чоң, көп, biraz qarız бар да. Peygamberimiz okugan emес. Өзүңөр окуп ал dedi. Демек адам ойлонуш керек, мен qarızım бар, тезирээк кутулуп коеюн, болсо Peygamberimиздин намазы мага буйрубай калат депчи. Peygamberimiz okugan emес. Демек qarız ушунчалык маанилүү вопрос да бул жөн эле. Даже шейит болсоң дагы qarız болсо кутулбайт. Peygamberimiz okugan emес. Abu Mas'ud деген сахаба радıyallahu anh. Buxariyde rivayet. Buxari şerifte rivayet. Peygamberimiz сураганда бирөөнүн ушундай bunun qarızı. Өзү okup ala dedi. Abu Mas'ud aytты, "Ya Rasulullah, буга кепилдиги мен алам, qarızı men төлөйм. Siz окуй бериңиз." Бопты, анан окуган. Кепилдики алганда. Бирок кийин Elhamdülillah Madina Munawwarada жакшы казыналар келип, уже бюджетке акча толуп, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям эми айтты. Мындай dedi. Кайсы мусулман кембагал болуп өлө турган болсо, анын карызын мен төлөйм. Кийин өзү байлык болсо, байлыгы бала чакасына буйрсун. Ана аула бил муъминин мин анфусихим. Мен момундарга өздөрүнүн жанынан дагы боорукерлик жакыныраакмын dedi. Кийин Пайгамбарыбыз анан ким карызы болуп калса, өзү алхамдулилlah байтул малдан төлөйт эле дагы окуйт эле. Бирок карасаңыз кандай болуп отур? Ибн Умар разıyallahu anh. Бирок Аллах Тааланын фазлы карамы менен Умар разıyallahu anh шейит болуп өткөндөн кийин баласы Абдулла ибн Умар разıyallahu anhума Hazreti Umar разıyallahu anh карызын төлөдү. Бирок өздөрүнүн балдары менен эле төлөп койду, урууга чейин чыккан жок. Урууга чейин чыккан жок. Ошон үчүн карыз алганда эки учурда гана болот. Биринчиси, так, угуп туруңуз. Артында бирөөдөн карыз алып атасыз, ошонун орду барбы, жокпу? Төлөп кое турган. Себеп дегенде өлүм айтпай келет. Любой время көзүң жумулуп калышы мүмкүн. Жүрөгүң токтоп калышы мүмкүн. Аркасынан мисалы бирөөдөн карыз алып атканда, ошол орду барбы, жокпу? Орду болсо алса болот. Бир. Экинчиси, эгерде көзүң жумулуп, жүрөгүң токтоп калган болсо, сенин бала чакаларың же болбосо сага байланыштуу адамдар карызыңды төлөп койгонго ишенесиң, ошондо ала бер. Эгерде муну экөөнүн учуру жок болсо, карыз ала албайт. Ачкалы. Курсак ачканга эгерде бир күндө тамагы жок болсо, тилемчилик кылган адам болот го. Ага чейин арам. Курсакта болгонго демек карыз маселеси туугандар мындай нерсе. Албетте дагы бир үчүнчү жолу бар. Алса болот карызды. Зубейр ибн Авам деген радıyallahu anhu Ашарай мубашшара 5ке кушкабар берилген 10 сахабалардын бирөөсү. Ошол дүйнөдөн өтүп атканда Абдулла ибн Зубайрга айткан. Себеп көп адамдардан
Буга ал убакта банк жок эле. Банк кандай эле? Жеке адам банк болот эле, аманатка таштап кетет. Пайгамбарыбыз дагы Меккеде банк эле да. Кандайча? Бардык исламга чейин менмин деген адамдар өзүнүн баалуу буюмдары пайгамбарыбызга таштайт. Пайгамбарыбызды амин деп аманаткөй, бирөөнүн аманатына кыянат кылган эмес. Пайгамбарлык келгенде дагы душмандардын аманатына кол салган эмес. Аманатына кыянат кылган эмес. Хазирет Али разияллаху анху айткан: "Мен көчүп кетип атам, хижрат кылып кетип атам Мединага, сен мына пананча түкүнчөнүкү ошону кайтарып анан келе бересиң" деген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Кудум ушундай эле Зубайр ибн Авам дагы адамдар көп берет эле аманатка, аны алып туруп, алардан аманат деп алса, аны иштетсе болбойт. Карыз деп алса иштетсе болот. Карыз деп алып бебечараларга бере берет эле, дагы толтура болуп кеткен да. Чүтү өлөрүндө айткан баласына, Абдулла ибн Зубайр: "Балам, менин канча карызым болсо, ошонун баардыгын төккүлө" деген. Берип койгула деген. Эң таң калыштуусын караңыз. Кийим келсе сурабагын деген. Сенен канча карыз эле, качан карыз эле деп. Эмнени айтса ошону бергин деген. Анан 3 жыл подряд ажылыкка барып Минада ошол жерде 3 күн жарыя кыласың. Себеп мен азыр канча адамдан көп алып койгонмун дейт да. Атын деле билбейм, кагазы деле жок, суммасын деле билбейм, өтө эле көп. Эми кийим келсе, ошонун бар карызын бере бересиң дейт. Дагы ушу бергенден кийин 3 жыл подряд кайга барасың дейт? Мединада да буларчы, Мадина Мунаввара. Меккеге ажылыкка барасың дагы, Минада адамдардын баары топтолот, ошол жерде 3 күн подряд жарыя кыласың. Эй, мен атам Зубайр разияллаху анху өлүп калды. Кимдин карызы болсо мага айткыла, акчасын мен берем деп айт. Мен берем деп айтып койду. Субханаллах, карачы, карызга канча ой пикири бар бергенге. Өлүп баратып дагы осуят кылып, керез кылып айтып кетет. Берип койгула деп. Баласы атасынын осуятын алып, акчасын карыздарды бере баштады. Анан атасы айтып кеткен эле: "Сен туугандардан алып бергин, мусулмандардан алып бергин. Эгерде бере албай калсаң, акча жок болуп калса, анда мындай кыласың. 2 рекет намаз окуйсуң да айтасың: О, Зубайрдын робу. Атасынын аты Зубайр. Карыздоолочулар эшикте турат. Атам айтты эле ошо карыздарын, я Алла берип кой деди эле, мен колумдан келбей калды. Бул жагын эми Алла сен берип кой депчи. Адамдар келди. Абдулла ибн Зубайр 2 рекет намаз, атасына калды: "Я Маула, Зубайрдын робу. Зубайрдын карызын өзүң төлөп койгун" деп. Төлөтүп салды. Bir жолу bir 10 миңдик жерин, эсимде жок канча, 2,5 миллионго көтөрүлгөн да. Ошентип бардыгын берген. Бирок бул ар кимдин колунан келе бербейт. Буну сиз биздин колубуздан келе турган адам эмеспиз. Бирок бизге башында бая эколе бар. Артында орду барбы же жок? Bir, экинчиси, сиздин бала чакаңыз, сизге байланыштуу туугандарыңыз, досторуңуз, жора жолдошторуңуз төлөп койгонго көзүңүз жетеби? Ошондо карыз алсаңыз болот, болбосо алганга болбо. Алла Таалам баарыбызга товфик берсин туугандар. Ошон үчүн бирөөнүн акчасы менен өтө эhtiyatlı мамиле кылайлы. Амин. Субханакаллахумма ва бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля анта, настагфирука ва натубу илейк.